Каракол шаарында 1-июльдан баштап боз үй көргөзмөсү болуп, Кыргызстандын баардыгы чогулуп, мына 2-июль күнү жыйынтыкталып аткан учуру, биз жыйынтыктоочу бөлүгүнө дагы туш келип турган учурубуз. Анан айта кетчү нерсе, мына ушул жерде жети бөлмөлүү боз үй, жети дубан элим бар, кереметтүү көлүм бар, Ала Тоодой төрүм бар, анча мынчабыз да көрө албастык гана болбосо көз тийбесин, туугандар, деп, мына кыргыздын кылым кечип келген турагы болгон боз үйгө бисмиллахи рахмани рахим деп оң бут менен аттап кирейин. Мына, о, кандай гана керемет, туугандар, мына кандай гана керемет! Бул боз үйдүн жасалганына 2 жыл убакыт кеткен экен дагы, Ананьеванын мыкты усталары жасаган экен. Баардыгы тең мына табигый керемет. Мына Ысык Көл, айтулуу Талас, ордолуу Ош, байырлап келген Баткен, кереметтүү жаштардын шаары аталган, далайлардан бат алган Жалал Абад. Мына Чүйүм менин үйүм, Чүйүм менин сүйүм деп Чүй жана таанышты күтсөң Нарындан, куйрук май кетпейт карындан деп Нарын. Мына жети дубан элибиз бир түндүккө биригип, ынтымагыбыз биригип, сыйырматыбыз тереңдей берсин деген жакшы бир ниет менен ушул видеону баштайын деп турам, туугандар. Мына өзүңүздөр көргөндөй, кандай гана керемет! Ар бир жерге барып эле, бияка отуруп, мен Таласка бардым, мен Ошко бардым деп айта тургандай бир боз үй болгон экен, туугандар. Табигый таза кийизден экен. Ассалам алейкум, байке, өзүңүз мына суктана карап атасыз, жагып атабы боз үй? Жагып атат да. Өтө керемет. Ушундай боз үй жагат да. Биринчилерден мындай боз үй мурун кийин болгону? Көрүп атам мен. Мына биринчилерден болуп жети бөлмөлүү боз үй. Бул боз үйдү эми негизи мындай резиденцияга кое тургандай эле, бир конокторду тосо тургандай эле бир боз үй болгон экен да. Баардыгы тең айтымдарынан, баардыгы тең мына табигый, кийиздеринин баардыгы тең. Мына, туугандар, мына кыргыз ата бабаларыбыз кылым кечип, ушундай боз үйдө жашап келген элбиз. Бир түндүк боз үйдү бир төөгө батырып, кайра жайып, канча элди чакырган конок бейил элбиз, туугандар. Мына. Мына ичинде дагы салкындык, ушундай бир керемет атмосфера, туугандар. Мына. Бисмилля деп Таласкына бир кирейинчи. Мына ушундай кыргыз эли кымыздан ичип, кыйла жолду басып келген, коногу келсе шашып келген, касташып келсе кылычы даяр, мейманга келсе кымызы даяр, баягы кыргыз болуп калганыма кубанам деп турган учурубуз. Кубанычтабыз, ооба. Бул ар бир комнатадагы идиштер комплект, жети идиш, жети чыныдан, могу эт тартканга. Ар бирөө жетиден, э? И ар бир комнатада жетиден комплект. Негизи- Бул чынылар эмеден, идиштери орехтен жасалган. Жаңгактыкынан, э? Жаңгактыкы да, колго жасалган эме атайын. Ушу чийлердин баары табигый, баардыгы кийиз. Колго Мына жасалган бүт. Колго. Кол эмгектин эмеси. Мына кандай гана эмгек кеткен, э? Буга 2 жыл убакыт кетти. Убакыт кетти. Анан Ананьеванын мыкты усталары да керемет, э? Мына боз үйдү кандай сонун жасаган. Мына бул дагы негизи баягы тигилиши дагы өтө бир талап кылат экен, анткени 15 киши 2 күндө тигет. 2 суткада тиктик. 15 киши, э? Бир 10-15тей киши тиктик. Бул оор эле тигиши эми. А чечилиши дагы өзүнчө. 2 күнгө барат ал деле. Туугандар, мындай боз үй негизгиси өтө бир чоң эмгекти талап кылат экен. Кийиздер да бар, ар бир комнатада комплект кийиздер. Ар бир бөлмөдө мына жетиден, бул дагы ар бир нерсесине дагы маани берилген. Туугандар, жалпыңыздарга ийгилик болсун, кыргыз элинде ынтымак, ырашкерлик жана өнүгүү болсун дейли, туугандар. Мына Каракол шаары.